Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүн 6-апрель 2025-жыл, Ноокат мал базарындабыз. Туугандар, мына ушул жол өтө пробка болуп кетти. Анча мынча шопурлар, мына жолго карап коюңуздар. Азыр ушу бир эле портердин айыбынан ушунча портер бул жакта турат экен, туугандар. Байке, кандай? Пробка болуп кетти вообще. Кайттык эми. Сен менен кайтайлы деп атабыз. Анча мынча койгондо жакшы абайлап коюңуздар бир аз болсо дагы. Мынакей, бул жагы ачык, бирок мына ушул портер ушул жерге коюп койгон. Бул жагы болсо ушундай ачык, туугандар. Анча мынча койгондо шопурларга бир аз болсо дагы кулактандыруу болсун, башка бирөөлөр дагы ойлоп коюңуздар. Мынакей, туугандар, бул жагы өтө пробка болуп кетти. Силерге ушул чөп пресстердин баасын билип беребиз. Бирден лайкты басып коюңуздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп буюрса. Канчадан кетти, ака, саман? 200дөн, 200. Бул арпабы, будайбы? Арпа, арпа. Арпа 200 сомдон. Жакшы, туугандар, бирден лайкты басыңыздар. Буюрса, 40 000 подписчик болой деп калдык. Албетте, сиздердин жардамыңыздар менен бүгүн 40 000 болойлу, насип кылса. Кайсыны багалтасыздар? Канчадан бердиңиз? 320. Бул бедеби? Беде. Канчанчы орун, ака? Экинчи. Экинчи орун. Каяктыкы экен? Тема. Темойн. Жакшы, соодаңыздарды берсин. Шеп, канча экен бул? Бул дагы ошол эле. А, ошол эле, 320дан, а? Кимден экен беде? Канчадан? 300 сом. 300 сом. Каяктыкы? Кара суу. Кара суу. Канчанчы орун экен бул? Экинчи. Экинчи орун. Кара суу. Шеп, канчадан экен? Айтып коериң, ол эме кылбай эле. Майли. Чөп өзүнүн эсинде турат. Тушунда туруп айтпады. Макул. Канчадан кетти? 140. Будайбы же арпабы? А? Арпа. 140. Каяктыкы экен, а, бул? Жалал Абад. 140тан дейт го. Сатылып тур. Канчадан экен саман? Саман сатылып тур 200 сом. 200 сомдон. Канчадан экен, досум? 300 сом. Канчанчы орун бул? Бедеби, чөп эмне бул? Беде. Каяктыкы? Гүлбар. А, жакшы. Мынау чөп кимден экен? 220 сом. 220 сомдон. Каяктыкы бул, ака? Көкбел. Жакшы, соодаңыздарды берсин. Беде кимден экен, беде? Эгасы жок деп койду. Мынау кимден экен чөп? 250 экен. 250 сомдон дейт, а? Бул баягындай каттык чөп окшойт, а? Канчадан экен беде? 300. Жакшы. 300 сомдон дейт. Стадион бар го. Стадиондагы биринчи көчө бар го. Ошо. Тегирмен бар эле го. Канчадан кетти, ака? 200дөн. Канча? 200дөн. Бул будайбы, арпабы? Арпа. Жакшы. Соодаңыздарды берсин. 200 сомдон сатылып тур уже бул. Өтө көп экен эми. Сизден бекен? Канчадан, ака, бул? Бул аралаш окшойт, а, чөп саман, а? Парчеттин биринчи оруну. А, жакшы, соодаңыздарды берсин. Беде канча экен? Беде 300 сом. 360. Канчанчы орун бул? Биринчи, экинчи орун. Биринчи, экинчи орун дейт. 360 сомдон дейт. Сизден бекен чөп? Сатылдыбы? Канчадан кетти, ака? 160 сомдон дейт. 160тан сатылыптыр. Сатылдыбы 200дөн? 200 сомдон сатылыптыр. Бул кандай чөп бул? Пар чөп дейт. Жакшы балаңыздарды берсин. Туугандар, мына ушундай экен. Порттерди ошо мал базарга келгенде жолго карап коюңуздар, туугандар. Башка бирөөгө дагы өтө кыйынчылык берип койбойлу. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан буюрса. Мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз.